Ассалому алейкум, Талас тургундары! Лесосклад тартып берейин мен сиздерге. Грузовой автобазанын ичинде, мынакей, караңыздар, жыгачтын түрлөрү. Немелерин айтып коесузбу, аке? Но немелер канча, стропилалар? 1035тен. 5ке 15, бул сосна да, э? Сосна, чистый. 1035, э? 1035. 23 миңден да. Кубу 23 миңден да. Баардык немелери бар да. Но таза 5ке 15 чыгабы? Таза. Таза, э? Плюсовой. Онун дагы, вагон. Баардык эле размерлер бар окшойт бул жерде. Каяктан келет өзү, я? Екатеринбургтан келет, Свердловский. Екатеринбургтан. Могулар эмне? Булар 3 метрликтер. 3 метрлик, э? Кайсы неме деп коет буну? Так, 4ке 10. 4ке 10. Булар канчадан? Булар кубу 18тен. Кубу булар, а булар өзүчө кетеби? 3 метрлик. Арзан. Беседкада сатылат. Кабанский дом. Кайсы? Беседка менен. А, ну беседка сатып алабыз. Канча бул беседка? 35 миң. 35 миң. Мына чабанский домбу, э? Кабанский. Бул канча? 170 миң. 170 миңби? Ооба, ар жак, бери жагы бар да. Утепленный да? Утепленный, ичи тышы бүт полный. Сонун турбайбы, э? Натуральный жыгач дем алып жатат экен, э? МДФ, МДФ деген жок. Айнектерин? Айнектер да жыгач. Утепленный экен баары, э? Неме, пена чачылган. Буну кран менен көтөрмөй экен да? Ооба. Размери 3ке 6. 3ке 6, э? Контейнерден чоңураак кылат экен да, 6 метрлик контейнерден. Тышы 3ке 6 да. Тышы 3ке 6, э? Ичинде где-то бир 10 сантиметр эле. Сонун экен. Буну өзүңүздөр жазып атасыздарбы, э? Ооба. А немелер барбы, теректер, я? Теректер да бар ал жактан. Каянда теректер, канчадан стропилалар? Алмырза, чык эй терегиңе. Могулар кайсы, сосна да булар деле? Булар сосна, жанагы 23 миңден. 23 миңден кубу, э? Жеткирип берүү барбы, жеткирип берүү, доставка? Жеткирип берүү кызматы жок бизде. Өздөрү алып кетет, э? Телефон номериңиздер кандай? Кандай дейсиз? Телефон номериңиздер кандай? Телефон номерибиз, так. Бул офис го дейм, э? Бул офис. Мынакей, офисте. 707 84 Чай ичип, эс алып жаткан экен. 24. Кайта алып коюңуз. 707 707 84 84 24. Мынакей, неде жазылган да. Канакей, мына, туугандар, негизи Таласта эң ассортимент чоң лесосклад мына ушул, туугандар. Баардык ассортименттер, сосналар башка жерде сатылбайт го дейм, э? Ленин көчөдө бир аздан алып Бир аз келип бар, э? атат. Соснанын мына кени ушул жерде. Да, соснанын сосна кени. Жок, теректи де, теректин бүт түрү бар. Теректер биякта. Эмне, пилорама ачтыңарбы? Пилорама. А, баягы сүйрөмө пилорама коюп алган турбайсыздарбы, э? Ооба. Ток менен. Мындай карбиндер да сатылат да? Отунга сатылат бул. А, бул отунга кетет. А деловой карбиндерчи? Черный потолок деген ногу сатылат. Черный потолок, э? Ооба. Булар канчадан? Квадрат метри 110дон. Бул ушундай. Квадрат метр 110дон айланат экен да, э? Бул кантип эсептейт эми мунун квадратын? Мунун квадраты биягы 1 метр, биягы 4 метр болсо 4 квадрат, 5 Жок, метр баарын болсо 5 сатып атканда квадрат. кандай жазып? Жазып эле үстүнө коюп коюп эле сатып беребиз. Жакшы экен. Метр менен жана тенеп. Жыгачты аласыңарбы, терек? Теректи алабыз. Терек канчадан аласыңар? Теректи бизге алып келип берсе, 4,5 миңден алабыз. 4,5 миң сомдон кубун, э? Өзүңөр кесип кете турган кызмат барбы? Өзүбүз кесип кете турган кызмат бар, анда арзаныраак кылып алабыз. Арзаныраак кылып, э? Но эми терек стропилалар канча болуп атат негизи? Бул Штугу. Штугу 6 метрликтер, 5ке 15тер мисалы. 5ке 15тер штугу, биз 5ке 15 чыгара элекпиз негизичи, бизде Таласта көбүнчө эме да. 5ке 12. Анан балкалар Ано 7ге он теректерби? төрт. Ооба. А жанагы немелерчи, подшиферныйлар канча, 5ке 5тер, сосналар? Сосналары метри 60 сомдон ал. Метри 60 сомдон. Доллар өйдө, ылдый болуп атат. Ойнобойбу силердики ба? Жок, ойнобойт. Долларга тиешеси жок экен, туугандар. Доллар түшүп кетти, көтөрүлүп кетти деп, баа боюнча стабильный сатылат экен. Мына булар терек, стропилалар? Канча деп коесуз ошондо бир штугу? Теректин кубу 16 500. Теректин кубу 16 Ошону чачып, штука чачып бере беребиз. 16 500. Ошондо штугу канча болуп калды? Жанагы бешке канча деп атасыз, 14 деп атасыз? Кал мырза, бешке 12 канча эле бир штугу? Я метри 100 сомдон экен. Ошондо 600 сом экен да. Мына, туугандар, терек, лесосклад. Терек керек болсо, жыгач керек болсо, келиңиздер. Бүт размер, бүт ассортимент аябай жакшы экен. Дарегин дагы бир кайталап коеюн: Фрунзе Токтогулдагы грузовой базанын ичинде автостоянка бар же болбосо азыркы болуп жаткан авторыноктун ичинде, төр жагын өтөсүздөр, түштүк жак бетинде көрүнүп турат кирип келатканда эле. Лайк басып коюңуздар, каналга катталып коюңуздар.